Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер жана Байтү каналынын катталуучулары! Канчадан болду? 44төн. Ургачылар 44 000 сомдон болду дейт, туугандар. Ассалому алейкум! Бүгүн 27-апрель 2025-жыл. Биз Өзгөн мал базарындабыз. Биз Өзгөн мал базарынан ургач торпокторду, саан уйларды, кунажындарды көрсөтөбүз. Ар бир жаткандагылар колдоо иретинде бирден лайктан басып туруңуздар, четинен сурайбыз. Канчадан торпоктор экен? 50 миңден дейт торпокторду. Канчадан беришти? 44төн берди. 44төн берип атат. 50 миңден дедип, 44төн берип атат дейт мыналарды. Азыр четтен дагы айланып көрөлү. Канчадан экен, ака, булар? 45тен кеми бар. Ургач торпоктор канчадан беришти? 38ден. 38ден берди, бербеди дейт. Аяка шашылтасы. Канча экен мынау? 55тен. 55 миңден. Ургач торпоктор 55тен кемдери бар дейт булар. Катарынан дагы аралап көрө берели, торпоктор кандай болуп атат, кайсы баа болуп атат, ака? Экөөнөбү же үчөө теңби? Канча? Азыр канча берди? Мунун 39дан бергенде бербей койдум. 39,5, 39,5 бергенде бербей койду. 9дан бербей койдум. Бербей койду. Канчага экен торпок, ака? 38ге алынды, 38ге алынды дейт. Саттым дейт, 38ге сатылыптыр, машалла. Урматтуу Ош, Жалал Абад, Өзгөн, Ноокат, Кара Суу, Кара Кулжа районунун тургундары, эгер сиздер мына ушундай пластиктин сапаттуусун, мыктысын издеп жүргөн болсоңуз, экрандагы агабыздын WhatsApp связь номерине байлансаңыздар болот. Эгер кимде ким Байтуудан деп байланышкан болсо, дагы арзандатуулар болот. Каалаган формаңызда, каалаган размерде мына ушундай пластик терезелерди, эшиктерди жасап, мыкты деңгээлде, сапаттуу деңгээлде жасап беришет ишеничтүү агаларыбыз. Өзүңүздөр дагы көрүп, кызыккандар байланышып, дагы толугураак маалымат алам дегендер экрандагы агабыздын WhatsApp связь номерлерине байлансаңыздар болот, туугандар. Ар дайым сапаттуусун, мыктысын тандаңыздар. Дагы катарынан көрөлү торпокторду. Торпок канча экен, аба? 55. 55 000 сом. Канча беришти? 51. 51 берип атат, 51 000 берип атат, бербейт. Торпок канча экен? Бетин тарт, бетин. Бетин кошпойм, айтпайм дейт. Айланайын, иште жакшыбы? Дагы канча экен, ака, торпок? Торпок 50 000. 50 000 сом. Канча беришти? 47 000. 47 000 берип атат дейт, 50 000 сом деп да. Торпок канчадан бердиңиз? Мени тартпай эле койсо. Мынга 35 бердим, мынга 35. Мынага 35 берип атам дейт мынага. Сиз кайсысын баалатасыз? Экинчисин баалатат экен да. Мына баалатабы? Канча берди? Мына баалатат экен. Кайсы баалатат? Чекедеги болот. Мынабы? Канча бердиңиз? 41 берип атат. 41 000 сом берип атат мына чекедеги. Канчадан? Берип атат. Канча болушун айттыңызбы? 45 экен, мына сен асыра жазып. 45 000 сом дейт. Кам жок экен. Кам жок болушу дейт. Айт болор баасын айтып сатам деп атат окшойт. Базарда чачап калганда ушундай болуп калат го. Мен мынаны кошом, азыр ылдыйлатам. Канча экен бул? Мына бабылтабы же? Оптом бабылтабы? Канчадан беришти? Оптом 46тан берип атышат дейт булардан. Э, буну кошум. Оптом. 46тан оптомго бабылтап бербей атабыз дейт. Анан дагы көрсөтө берели. Чоңураак кунажындардан кошолу, кандай болуп атат торпоктордон. 37тен бербедим. Эми анын ишенди көрөбүз. Ооба. Мен жокмун. Ооба. Ооба, кетти. Кетти. Жакын айтчы ушул экен. Сураган. Таза, таза, таза. Сурап көрөйүнбү? 47тен бербедим эле дедиңизби? Мына экөөнү болсочу. Жок. Болгон жок. Мына турган канча? Канча дедиңиз, айттыңыз? Бооз окшойт булар. 50. 50 000 сом. Ичи сиңип калыптыр го, бооздой эле. 50 000 сом кеми бар дейт. Насчет труба канча экен? А? Канчасыз? 50? 50 000 сом дейт. Мындан дагы айланып көрөлү. Чоң размерден. Мынасы канча экен? 55 кеми бар. 55 кем бар. Канча беришти? Бере элек. Бере элек дейт. Чопо канча? 60тан. Канчадан беришти? 56. 55 берди. Мынага 55 берди. 52 берди, а? 52. Канча берип койдуңуз, шеф? 56. 56 000 сом берип атат экен мынага. Канча дедиңиз, айтыңызчы? 60. 60 миң дедим, 56 берип атат дейт. Хуй болот. Канча экен торпоктор? 60тан. 60 миңден. Баш малайлар 60 миңден. Канча деген экен? 65 деп. 65 миң сомдон дейт экран. Канчадан сурашты? 52, 53төн сурады. 52, 53төн сурап бербедик дейт. Азыр катар эми чоң семиз уйлар тарапка дагы өтөрөлү, аралап көрөбүз. Канчадан экен торпоктор? Ассаламу алейкум. Канчадан булар? 50, 60 деп атам экен. Мынанысы 50, наркысы 60 деп атам дейт. Муну 47, муну 50, 55 туруп атам. 47, наркы 50, Муну 55 туруп. 55 сурап атат дейт. Жакшы. Содаңыз берсин. Мына бабылты алып жүз. Канча бердиңиз? Канча бердиң? 60 миң. 60 миң. 60 миң. Айттым ака сизге. Сурап айтат мен колума. Канча экен мынанысы? 60 миң. 60 миң сом. Канча беришти? 57. 57 берип атат дейт. 67. О, азыр түн. Мына швиз канча экен? Кыйналып калсаң, ошо мен сага 1000 сом сдача берип коем. Швиз канча экен, ака? 85 деди. 85 дейт. Канча бердиңер? Берилеппиз дейт. 85 деди дейт. Швиз дегенде жакшы. Эмне болду, алындыбы? Алындыбы, ака? 70 миң. 70 миң болду дейт. Таргыл. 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 Канча берип койдуңуз, ака? 68 дегенде 71 миң. Аллага. 68 кылган эртең менен. 68 кылдырып 70, 71 берди. Жакшысыңбы десең, жакшы. Жакшы жакшы экен. Лайктар менде күнүгө кетет да. Болду, ака. Ала үйдө бар. Плажында багып болот экен, ака, мына. Ноокаттан келип туруп тартып койгон. Ноокаттан келип тур, ака. Азыр 71 Кел, колуң бер бе. Эртең 68 берип аткан экен, 71 берип койдум дейт мына. Карабыз дейт. Көрөбүз. Булар канчадан канча? А. Кайсысы? Мына мүзү канча? 85. Кысыр экен, а? 85 кысыр экен. Мына сары канча көрөң? Сары 85. 85 миң сом. Кысыр. Канча беришти? Ар кыл. Ар кандай сурап атышат. Ассалому алейкум, секин. 70 миң кыляпман, xulosini ko'rchi. Мынаны 70 миң. Mashina 70 qilyapman. Juda kuchli, 75 эле берин дедим. Men 70 beraman deyapman. 70 берем деп атат. 1000 aytganim yana bir aytganim, to'g'rimi? Tamam. Базарда эми. 75 берин дедим. Nima deysan meni gapimga? Жакшы. Эти да бар экен. To'yga so'yaveramiz, to'yga. Ha, to'yga so'yaveramiz. Жакшы. Жакшы. Содаңыздар берсин. Мына канча экен экен семиз? 85. 85. Канча беришти? Бирөөнүкү дейт, точно билбейм. Сан уйларга өтөлү. Сан уйлар көрөбүз. Сан уй 110 миң сом болот экен, мына уйду көрсөтсө. Торпогу бурасы экек. Бургачы. Канчанчы торпогу? 5-чи. 5-чи торпогу дейт. Базар канча берди? 90 берди. Бербедиңиз. 90 берди, бербедим дейт. Жакшы. Канча сүтү бар, ака? 6 литр сүтү бар дейт. Жакшы. Акырындан көрөлү. Канча экен, ака, сан уй? 130. Торпогу бургач эркек. Ургач. Канчанчы торпогу? 5-чи. 5-чи торпогу. Сүтүчү? 10 литр? 10 литрдей сүтү бар дейт. Карап үйдө. Жейдин караңыздар. Аркасына. Алынды, сатылабы? Канча экен, ака? 140. Торпок, ургач, эркек? 10 литр сүтү бар дейт. Базар канча берди? 130дан коюп бер деп сурап атышат. Базар 130дан коюп бер деп сурап атышат дейт. Сануулар канчадан экен? 120 000. 120 000 сом. Экинчи торпогу, ургач, эркек? Ургачы. Энеси да бар. Сүтүчү? 8 литр сүтү бар. Энеси дагы ургачы дейт. Иштер жакшы, ака? Жакшы. Жок, эми азыр. Азыракта базарда. Алынган окшойт. Эже, алдыңыздарбы? Канча болду? 120 000 сом. Торпогу канча экен? Ургач торпогу менен алып турду. Сүтү канча деди? 10 литр чыгат деп берди дейт эми. Саганда билинет дейт. Ооба. Жакшы, насип болсун. Алыныптыр. Катарынан дагы сурайбыз. Жакшы уйлардан сурайынчы. Канча? Канча болосуң? 130 000 сом. Торпок эркек берет экен бирок. Торпок эркек, 130 000 сом кеми бар дейт. Сүтүчү, ака? Канча сүтү бар? 5 литр сүтү бар. Качан тууганы? Экинчиси бул. Мына экинчиси дейт, жакшы. Баштадык. Айланып дагы ал жака өтүп, чоңураак уйлардан көрөлү. Койсоң эми, аке. Ыраазы болчу. Гап жесең, гап жесең. Майли, майли, насип кылсын. Болду, 13кө десең, тике туруп сооду болду. Бар. Жигит хак болду. Жигит. Каксаң Жигит. Ай, бала экен да. 13. Болду дейм. Мен аралашып калдым. Туруп мен мынча кыйналып болсом. Берип атат экен мына уйга. Жигитке мен аралашып калдым дейм. Бери. Бар. 195 000 акча атат. Мен уюмга кыйынтырып неме кылат? Шир берип коер, э. 2000 сом дейм, эле тура эле жеп коюп атабыз, э. Эй, жол ыраазы коюп бер, болду, башка гап жок. Болду, мен силерге. Э, жигит, жөнү калып коерсуң. Ыраазысыңбы? Ыраазымын, ыраазымын. Бар. Эркекчи. Эй, адам тартпагына. Кошулат да анча-мынча. 193 000 сомго сатылды мына үй. Торпок ургач экен. Сүтүн караңыз, жерин караңыз. Мал ушу. 193 000 сомго алынды. 193кө мына ушул сүттүү үй алынды, туугандар. Мына үй баа болуп атат экен азыр. Бербей атат. 147 000 берип коюптур мына. Топок эркек экен, а? Эркек топогу, 147 000 берип коюптур. Эми үйлө келиптир жерде. 147 000. Бул жаш экен дейт. 147 берип коюптур. Экинчи топогу экен. Ала канча экен, ала ака? 180 деп атабыз. 180 000 сом кеми бар. Топогу ургач, эркек? Ургачы. Канча торпогу? Үчүнчү. Үчүнчү торпогу дейт. Бул баягы породовыйдан экен да? Сметалдан. 180 000 от алды. Көрүп атасыздар. Ушундай. Анан бул жерге дагы чоң үй өттү. Бул канча экен, ака? 170 000 сом. Торпогу ургач экен, а? Ургач торпогу, 2 айлык. 2 айлык. Үчүнчү баласы. Үчүнчү торпогу экен. Жакшы коюп торпогучу, 2 айлык. Шведский порода. Швед порода экен. Уй дагы өзү өңү башы ошол шведке окшош экен. Ассаламу алейкум. Сүтү канча? 10 литр сүтү бар дейт. Канча берди базар? Ооба. 150 берип атат. Базар 150 берип атат. Торпогун көрсөтөйүнчү, торпогу жакшы коюптур да. Сыны жакшы экен. Өзүндөй эле уй болот деп, чоң уй болот мына жаныбарды көрүп турсаң. Каерде адрес, ака? Журналистпи? Чымбай. Чымбай. Номер айтып коюңуз, эми азыр чыгат да. Эмне деп атат? 701 менен. 701 менен. 702 менен 75 14 75. 702 менен 75 14 75. 75. Азыр мына саат 9да чыгат, сразу көрүп байлансаңыздар, алып калсаңыздар болот. 150ге деди, бербей там деди. Мына породалуу уйдагысы. Сизден, бака, канча акчасы? 250 000. Торпогу мына. Эркек торпогу менен экен. Уйдаңыздар. Два голштинден. Узундугу узун. Сүтү канча? 10, 15, а? 15 литр сүтү бар. Азыр баягы эмилге мындай эле кеттим. Салып элечи. Желинде да чоң чоң экен да. 250 000 сом дейт. Номер айтып коесуз, пока? Айтпай эле коелу. Номер айтпай эле коелу дейт. Ушундай, туугандар. Бүгүнкү Өзгөн базарында соода ушундай. Каналга катталып, лайктан басып коюңуздар. Тынчтыкта, амандыкта болуңуздар.